Мыйзамыбызда жазылган. Бийлик бул эл. Өлкөнүн жетекчиси өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Государство коррумпированный, биринчисинен аягына чейин коррумпированный. Мен билип аткан чындык азыр айтылбаса. Менен өттү, калп айткан мен болобу? Садырдын колдоочулары көп экен. Силер азыр от менен ойноп атабыз. Бир тырнактай ширеңке килтеген токойду өрттөп коет. Биз азыр туура эмес сөзүбүз менен элибизди азыр кайра бир нерсеге түртсөк, чатак болот. Эми азыр айтып атат, автобус менен кетириптир элдер. Керек болсо, автобус менен алып келет кайра. Эл азыр алданганын билсе, чатак чыгат. Президент жыргаганынан арыз жазып кетейин деген жыргаганынан эмес, түшүнгүлөчү. Он понял, милициянын алы жетпесин элге. Экинчиден, армия келсе, армиянын курал жарагын эл тартып алып, эртең анда бул жерде полевой командирлер болуп, дагы гражданский согуш чыгат. Анын баарын көрдү президент. Айласы кеткенинен, айланайын, тынччылык эле болсо, мен жазып берип кетейин деп атат. Эми ошол экини ырып атып, күндө бирөө чыгып алып, тим эле, ой, ошол күнү кайда эле ошолор? Эми келип алып, туура эмес, муну мынтиш керек, анан тигинтиш керек деп. Мен президент менен жолукмак түгүл, сүйлөшүп көргөн жан эмесмин. Жерден эртеден бери кайра кайра айтып атасың, мен президент менен мынтип сүйлөштүм, тигинтип сүйлөштүм. Президент, мен айтып берейин, ушул жанагы көтөрүлүш деп коебузбу, эмне болду, э? Бул деген шайлоого эч кандай байланышы жок, туугандар. Шайлоо — это повод. Буга чейин эле эл уже даяр болуп калган. Пандемия көрсөттү. Андан тышкары, келген акчалардын дайыны жок, бул көрсөттү. 3 жылдан бери эч кандай жаза албаган иш үчүн бул эл эчак эле даяр болуп калган, түшүнгүлө. Ал жанагы шайлоонун жыйынтыгы туура эмес деп, бул повод гана болду. Ошондуктан биз элге кулак салалык, эл менен бир бололук, элди алдай албайбыз, түшүнгүлөчү. Ассалому алейкум, кечки салам, урматтуу мекендештер, патриоттор, кыргызстандыктар! Мен кайрылып жаткан себеби, мына Садыр байке чыкканына 10 күн болду. 10 күндөн бери булар Садыр байкенин колубутун тушап коюп, иштетпей атышат да. Садыр байке кандай жол менен кетти? Мындай мыйзамдуу болсун, мыйзам чегинде болсун деп, баягы каракчылык жол менен эмес, баскынчылык жол менен эмес, мындай мыйзамдуу жол менен кетейин десе, эми булар мыйзамдуу жолго салып алып, Садыр байкени дагы бөйрөктөн шыйрак чыгаргандайчы, жумурткадан кыр чыгаргандай, улам тиги кырын чыгарып, бул кырын чыгарып, тиягынан бөйрөк шыйрак чыгарып, айтор, Садыр байкени булар иштетпей атышат, иштетпей атышат. Тиги Соке баягы эле Соке, ал баягы сөзүнөн, убадасынан кайтты, аны баарыбыз билебиз, ошону күткөнбүз. Урматтуу мекендештер, мен Садыр Жапаровдун өзүнө жолугуп, сүйлөшүп чыктым. Эртең саат 12де, эртең саат 12де Бишкек шаарында эски Аянтка Садыр Жапаровдун колдоочулары чогулат. Келиңиздер, Садыр Жапаровду колдойлу. Булар иштеткидей эмес, бул жүзү караларчы, бул жүзү каралар иштеткидей эмес. Келип туруп, ушуга до конца туруп коелучу, Садыр Жапаровго карматалычы, тактыны карматып туруп, премьерликти алды, эми президенттин полномочиясын алып туруп, буларды ошого вынуждать этип, ошого булар моюн сунбай атат. Эл, келбесеңер, кыргыз элим, келип бергилечи. Булар моюн сунбай атат, эл тарап кетти деп элечи отурат. Моякта эл кылкылдап күтүп отурган менен иши жок булардын. Көрдүңүздөрбү, чыныгы жүзүн көрдүңөрбү? Жанагы Жанар Акаев, Канат Исаевдин чыныгы жүзүңөрдүн көрдүңөрбү? Кыргыз элине жакшылык кыла турган ою жок булардын. Кайра мыйзам талаасына салып туруп, Садыр Жапаровду мояктан премьерликтен түшүргөн атат, булар бийликтен кулаткан атат, биздин элдин бийлигибизди, элдин үмүтүн кулаткан атат, уурдаган атат булар. Ага жол бербейбиз биз, кыргызстандыктар. Келиңиздер, бул биздин мыйзамдуу укугубуз. Эртең саат 12де, эртең канчанчы число? 14. 14-октябрда саат 12де эски Аянтка келиңиздер. Туруп элери Садыр ага үчүн. Ассалому алейкум, достор! Кызык нерселер башталды окшойт, элди текшерип көрүп атат окшойт. Бул депутаттар, бул чоңдор, атка минерлер элди мындай кичине караңгыраак ойлойт да. Элдер мындай ток пейилдүүлүк кылып, бийликке жулунбай жүрсө. Ойлойт да, булар мындай неграмотный, сабатсыз деп ойлойт да. Алаканга салганда көрүнүп турат да. Кыргызстандын саясаты, ким кандай бизнес кылып атат, ким кандай оокат кылып атат, ким эмне деп сөз сүйлөп атат, кимдин ички дүйнөсү кандай, даже эмне деп сүйлөйт деге чейин биле турган элдер бар. И билебиз ошондой экенин. Өтө тамыр жайып кеткен да. Мынау бийлик 2010дон кийин алмашкандан кийин эчтеке өзгөрүү болгон жок. 2010-жылдагы тополоң жабылып кетти, жабылуу аяк жабылуу болупчу. Андан кийинки тендерлер, кечээки пандемияда келген 650 миллион доллардан 400 миллионго жакыны келди деп атат. Бул дагы жабылуу болуп, жабылып кете турган болуп турат. Өтө көп мынау бийликтин шиши толуп, эми мындай президент деген бир нерсени ачканы барып, лента кыркканы барганда сурайт да мындай: «Мына здание канча кетти?» — дейт да. Мисалы үчүн, мынанча миллион кетти десе, ошол мурда куруп жүргөн болсо үй, айтыш керек: эмнеге мындай кетти? Бир жолу болсо дагычы, өтө эле кымбатка бүтүптүр го, мен курганмын мындай нерсени деп айтыш керек да мындай президент деген. Анан баардыгын лентаны кырып коюп, указка менен баягы жасала турган иштерди мына, мына мындай болот деп көрсөтүп койсо эле, тымпыйып, унчукпай келип. Мага президенттин кылган иши вообще жакпайт. Атамбаевден баштап Отунбаева, азыркы Жээнбеков. Мен как саясатчы эмесмин, саясатка, сасыкка кирбейм. Мен сындайм. Эгер мен кирсем, кылам, мен уюштурам, иншалла, колуман келет. Мынау кылып аткан райондун акимдери болобу, шаардын мэрлери, бир эле да таң калбайм мен. Себеби мен уюштуруучумун. Мен 20 жылдан бери концерт уюштуруп келдим. Бул акча менен кылып коюш оңой, акчасы жок нерселерди жасап, уюштуруп келгенбиз. Ошон үчүн Садыр Жапаров мына арам бийликтин баардыгын ачып отургузат деп коркуп атат. Баардыгычы титиреп атышат бар жогу. Ошон үчүн каршы болуп атышат. Ошон үчүн, туугандар, бекем туралы, эл менен эсептешсин. Биринчи жолу мен, мисалы, Бороновду шайлаган эмесмин, Абылгазиевди шайлаган эмесмин. Ошо баш ээ тургандарды, куклаларды премьер кылып алып, анан ошолорду башкарып отурат да. Эми биздин айтканыбыз болот, элдин айтканы. Бийлик биз менен эсептешет, эл мененчи, жалпы эл менен эсептешебиз. Эсептешесиңер, биз дагы адамбыз, биз дагы силер менен ушул замандашпыз, силердин доордо жашап атабыз. Силер жыргап жашап атасыңар, көрүп атабыз минген машинеңерди, жашаган хан сарайыңарды. Биз дагы ошол жерде жашагыбыз келет, бирок андай арам жол менен эмес. Пешене тер менен каарыганда, 70ке чыкканда, 60ка чыкканда эптеп септеп болобу, жашайбызбы, бирок адал оокат менен. Көзүңөрдү ачкыла, депутаттар. Канат баягы ким эле, Чүйдөн моюнка жер саткан, здание саткан, өтө эки жүздүү адам да булчу. Көз ойноп, көзү менен эле билинип турат кимдин кандай экеничи. Депутаттар, Жогорку Кеңештеги, силер мындай акылыңар көп нерсеге жетпейт силер, себеби акчанын артынан түшүп, психологияңарга дүйнө менен бийлик нерген отуруп калган, жүрөгүңөр карайган. Бизге окшоп, кааласаңар, менин үйүмө келип, бир күн мен менен жашап көргүлө: кандай жашайм, эмне кылам, эмне жумуш кылам. Чыдабайсыңар, сразу качып кетип каласыңарчы. Адал оокат менен жашагыла, эртең акыретте жооп бересиңер. Акыйкатты айткыла, Садыр Жапаровго жардам бергиле. Азыр жардам берип калсаңар, берип калгыла, эртең түрмөдө отурганыңарда кеч болуп калат. Бир 300дөйүн камаш керек. Бул 300дөй жүрөктөрү титиреп атат. Анар Артыков деген бар бузуку, аны да камаш керек. Артта туруп алып, эчтекени билбеген болуп, баягы камерага түшпөй ишти кылам деп ойлоп атат алчы. Антса адашат алчы. Камала турган кечээки ушул нерселер баардыгы туура камалды. Барып ушул милицияны, СНБны, УКМК, аяк биякты басып алгандар туура камалды. Каалаган эле басып албайт. Эми элдин айтканы болот, биздин айтканыбыз болот. Биз купулубузга толгон башчы келет. Ошон үчүн, бийлик, көзүңөрдү ачкыла, акылыңар менен иш кылгыла.